Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Мына ушундай гигант кочкорлор негизинен интернет желесине сейрек чыгат, туугандар. Анткени мындай кочкорлорду жеринен барып, үйүнөн барып, реклама кылдырбастан алып кетишет. Ошого карабастан, зарыктын пулу күйөт демекчи, бул эки кочкор тең сатууга чыгып жатат. Кочкорлор жөнүндө маалымат айта турган болсом, алдыңкы кочкор Жалал Абаддагы мыкты чарбагерлердин королорунан, Тайлак деген жигиттин коросунан. Балким, ал өзү көрсө дагы тааныйт болуш керек. Бул кочкордун атасы аябагандай зор кочкор болгон, туугандар. Метр бештин өйдөсүндө болуш керек эле менимче. Өтө мыкты козуларды берип кеткен кочкор. Ошол кочкордун түз баласы азыркы боюн тартып көрсөттүк. Видеонун уландысында сөзсүз көрүңүздөр. Кочкор өтө мыкты, жүнү, жилиги, баардыгы жайында, туугандар. Кочкордун жашы убакыт менен айтканда, туугандар, 2 жыл 5 ай. Бирок кочкор деген тишин эрте бузабы, кандай, мен али түшүнбөдүм. Бирок былтыр мына ушул маалда эки тиш болчу, күзгө барып төрт тиш болду. Андан соң алтынчы тиштерин сайып, азыр ушул метр боюду көрсөтүп турат, туугандар. Албетте, бул кочкордун өсүшү али токтой элек, эми өсүп, сөөк бузуп, жетилип, чоңоюп келаткан чагы. Атасынан алыс барбай турган мыкты кочкорлордун бири, туугандар. Козуларын дагы видеонун аягына кошуп коебуз. Козулары дагы мыкты, сын сыпаттуу түшкөн козулар, туугандар. Кочкордун баасы 150 000 сомдон бир аз кеми бар, сүйлөшүлөт. Кара Кулжа районунда жеткирип берүү уюштурулат. Ал эми күрөң кочкор жөнүндө айта кете турган болсок, бул кочкор тууралуу дагы өзүнчө видео бар. Бул кочкордун баасы 100 000 сом, бир аз кеми болот. Бою дагы метровый, метр. Ал эми бул козулар мына ушул кочкорлордун козуларынан, эркек козулары, жазгы козулар, март айында туулган козулар, туугандар. Дегенкиси, эки кочкор тең мыкты. Экөөнү бир алсаңыздар да болот, өзүнчө алсаңыздар да болот. Кайсы бири жаккан болсо, биз менен чалып байланышыңыздар. Ал эми бул козулар уже сатылып кетти, бул козулар сатылбайт. Мындан башка козулар бар. Эгерде козусунан алабыз десеңиздер, ал козуларын дагы сиздерге личкаңыздарга жөнөтөбүз, туугандар. Андыктан видеону аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым биз менен бирге болуңуздар.